2019 жылдын 22 сентябрь күнү Кыргызстан саясий партиясынын 6-чы курултай болуп өттү. Съездге жалпысынан 1175 делегат катышты. Анын ичинде Чүй облусунда 324, Ош облусунда 161, Ош шаарында 41, Жалал-Абадта 62, Баткенде 11, Талас облусунда 34, Нарын облусунда 54, Бишкек шаарында 116. Саясий кеңештин жана жогорку кеңештин депутаттарынан 37, жаштар канатында 278 делегат шайланган. Алгач курултайдын катышуучуларына саясий партиянын түптөлүшү, кылган иштери тууралуу тасма көрсөтүлдү. Партияны түзгөндөн баштап 9 жылдын ичинде чоң жетишкендиктерибиз, ийгиликтерибиз арбын. 2015 жылы Кыргызстан партиясы биринчи жолу жогорку кеңештин шайлоосуна катышып, ийгиликтүү байгелүү орундардын бирин ээлеген. Кыргызстан саясий партиясы 2010 жылы апрелде негизделип, аны ишкер Улуттук Олимпиадалык комитеттин президенти Шаршанбек Абдыкеримов түзгөн. Ал курултайда партиянын жетекчилигине жогорку кеңештин депутаттары Дастанбек Жумабеков менен Алмазбек Батырбековдун дагы талапкерлигин сунуштаган. Аталган эки саясатчы лидерликке ат салышуудан баш тартышты. Силер тандаган ошол лидер болот. Биздин партия Кудай бирсе жеңет шайлоодо. Партиябыздан Кыргызстан. Биз жеңбесек туруңуз депат. Биздин партия силердин жардамыңар менен жеңет. Силердин жардамыңар менен жеңет. Менин оюм главное биздин мамлекетибиз көтөрүлүп, мамлекетибиз бай болсун. Партиянын мүчөсү, Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков партия шайлоого аттанып жаткандагы убадаларды толугу менен аткарбаса дагы бир топ ири иштер жасалгандыгына токтолду. Көптү күтсө болмолуп дейт. Биз чогуу болуп бүгүнкү күндө Кыргызстандын экономикасын көтөрөбүз деп, Кыргызстандын мамлекетинин тагдырын чечебиз деген мына азаматтар сиздердин араңызда отурат. Биз жакшы мыйзамдарды кабыл алдык. Албетте. Көптөгөн мыйзамдарда кабыл алыш керек эле, бирок ойлогон ойду кыстаган турмуш дегендей. Биз дагы да күрөшөбүз. Ошол мыйзамдардын аткарылышына биз дагы чоң салымыбызды кошобуз. Айрыкча социалдык тармакта биз шайлоого аттанып атканда аябай жакшы сөздөрдү бердик эле. Бирок бүгүнкү күндө 100% аткарылбаса да албан албан көп ийгиликтерди жараттык. Бул социалдык тармактагы баягы сиздерге белгилүү болгон сүйүнчү пулдун мына мыйзам менен аткарылып жогорку кеңештен өтүшү, мүмкүнчүлүгү чектелген балдарыбыздын 18 жашка чыккандан чейин ата энелерине ыйгарым укуктары берилип, аларга мамлекет тарапынан камкор көрүлүшү, жер трансформациясы боюнча айрыкча Бишкек шаарынын тегерегиндеги, Ош шаарынын тегерегиндеги көптөгөн биздин шайлоочуларыбыздын кайрылуулары менен, элдин кайрылуусу менен көптөгөн жерде мыйзамдаштырып берилди. Кыргызстан партиясынын лидери, Жогорку кеңештин депутаты Канатбек Исаев ал жетекчилик кылган убакта партиянын жасаган иштери тууралуу кыскача отчет берди. 2015 жылдын 9 июлунда Кыргызстан саясий партиясы 3-чү курултайына 300 делегат катышып, партиянын төрагалыгына мени шайлады. Жогорку кеңештин шайлоосуна болгону 4 айлык убакыт калган. Шайлоого 14 саясий партия катышып, Кыргызстан саясий партиясы байгелүү 3-чү орунга ээ болду. Административдик ресурстун жоктугуна, даярдыкка убакыт чектелүү болгонуна карабастан, партия чоң ийгиликке жетип, партия үчүн 206,094 шайлоочу добуш берип, Жогорку кеңеште 18 мандатка ээ болду. Жогорку кеңеште көпчүлүк коалициянын курамына саны боюнча 2-чү фракция болуп кирдик. Раш оппозицияда калганын баарыбыз билебиз. Аталган партиянын лидерлигине сунушталган депутаттардын бири Алмазбек Батырбеков партия түзүлгөн убакыттан бери жарандар тарабынан келип түшкөн кайрылуулардын дээрлик көпчүлүгү аткарылганын баса белгилеп, келечекте Кыргызстан негизги партиялардан болуусуна аракет кылууга жалпы мүчөлөрдү чакырды. Фракциянын депутаттары ушул 6-чы чакырылыштын башынан бери 20,000 ашык шайлоочу кабыл алдык. Жеке менин баалуумда 3,000 ашык жарандар келип кетти. Аймактарда 700 ашык жолугушууларды өткөрдүк.
11.156 кайрылуу келип түшкөн экен. 10.580 жооп берилди. Маселелер көпчүлүгү чечилди. Калгандарын ошо тиешелүү кызматтарга сунуштар бердик. Кудай буюрса аларды дагы көзөмөлгө алып чечилүүгө аракетибиз жасайбыз. Жалпы сүйлөгөндө партиябыз келечектеги шайлоодо бүгүнкү күнү жогорку партия деп айтып атсак, келечекте негизги партиялардын бири деген ишенич менен иштеп ошол ийимге жетишебиз деп ишенебиз. Курултайдын жыйынтыгында Жогорку Кеңештин депутаты Канатбек Исаев Кыргызстан партиясынын лидери болуп кайрадан шайланды. Исаевдин талапкерлигин партиянын саясий кеңеши көрсөткөн. Ал буга чейин 2015-жылы парламенттик шайлоону утурлай партиянын лидери болуп тандалган.